Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Эфирде «Элчи» берүүсүнүн кезектеги чыгарылышы. Белгилүү болгондой, биз бул долбоордун алкагында Кыргызстанда жайгашып, өлкөлөр ортосундагы алака мамилени жакшыртууга салым кошуп келаткан чет элдик дипломатиялык миссия башчылары менен чакан маектерди тартуулайбыз. Бул жолку маектешим менен тааныштырсам, Кыргызстандагы Афганистан Ислам Республикасынын толук жана ыйгарым укуктуу элчиси Мохаммад Иса Мисбах. Саламатсызбы! Маегибизди баштай берели. Алгачкы эле суроо: белгилүү болгондой, быйыл Афганистан менен Кыргызстандын ортосундагы дипломатиялык алаканын түзүлгөнүнө дээрлик 20 жылга чукулдап калды, тагыраак 18 жыл толду. Учурда эки өлкө ортосунда кызматташуу кайсыл багыттар менен жүрүп атат? Мен илк менен Афганистандын 30 миллион, 35 миллион жашаткан инсандарынын, халкынын кызгын саламларын Кыргызстан халкыга жетиштирем. Биз бүгүн бу жерге бу залга олтуруп, биз 98-жыл свободный Афганистанды, независимости Афганистанды бу жерге майрам алабыз. Сиз бу жерге келгениңиз үчүн сиздин каналыңызга һәм биз албатта миннатдорчулук көрсөтөбүз. Бүтүн Кыргызстан халкыга, өкмөтүгө, эмесге миннатдарлык көрсөтөбүз. Сиз билесиз, биздин посольство, Афганистан Исламский Республика Афганистандын посольствосу бу жерге 2002-жылга өзүнү ачып, ондан буякка иштеп туруптур. Ва Кыргызстан посольствосу Афганистанга иштеп туруптур. Биздин жакшы отношениябыз бар. Биздер образовательный сферага көп жакшы отношениябыз бар. Биздин 300 тана студент, жаш жигит кыздарыбыз, балдарыбыз Кыргызстан университеттерге окуп туруптур. Ва Кыргызстандан адамдар барып Афганистанга жумуш кылып туруптур. Кыргызстандын өкмөтүнүн башчылыктары Афганистанга барган, биздин башчылыктарыбыз Афганистандан бери келгендер. Булар кач дана немелерди имза кылгандар, подпись кылгандар, договоренностьлерни подпись кылгандар. Шуның үчүн биздин 1000 тана мигрант, афган мигрантларыбыз да бу жерге жашап туруптурлар. Олар бириси да эч бир заман жаловаться кылмаган Кыргызстан өкмөттөн, Кыргызстан элиден. Олар ар бир афган менен отурган заманыңызга кыргыздарны как афгандар деген сөзүн айтып турадылар. Биздин достугубуз, биздин исторический отношениябыз бүгүнгө баглы эмес. Биздин исторический отношениябыз Манас бабага баглыдыр. Бир нерселер бизге бар. О заманки Манас бабага Аллах бир бала берген, о баласынын атыга о жешин майрам туткан. Майрам туткан заманыга Афганистандан да бир хан келген, онун майрамга кошулган, оңа тебриклеген, мубарак куттаган ону. Бунун үчүн, яни биз ондан бияка келебиз, яни биздин исторический немебиз бар, Кыргызстан менен багланышыбыз бар, исторический багланышыбыз Кыргызстан менен бар. Шунун үчүн, яни биз бу жерде, яни жуда хошмуз. Яни афган халкы, афган посольствосу, афган мигрантлары, эпибиз биз жуда кыргыз элиден, кыргыз өкмөтүдөн жуда хошлук көстөрүп турабыз. Мына мындай биз той кылабыз, майрам кылабыз, биз кызыбызды көчүрөбүз, балабызга келин алабыз. Бу ресторандарга бизге ушундай арамчылык яратып берип туруптур Кыргызстан өкмөтү, Кыргызстан эли. Бунун үчүн олордон жуда миннатдарлыгыбызды көстөрүп турам. Негизи эки өлкө ортосундагы ар кыл багыттагы экономикалык, маданий гуманитардык ушул багыттагы кызматташууну айтсак, кайсыл тармактарда потенциал толук ачылбай атат, толук колдонулбай жатат? Туура суалыңыз. Мен буга мындай сизге жооп берейинки: биз бу жерге экономический отношениябыз Кыргызстан менен жуда жакшы. Биз Кыргызстан, Тажикстан, Афганистан ва Пакистан деген мамлекеттердин ортосуга Касса 1000 дейди, касса 1000, касса 1000 деген бир немемиз бар. Биз электроэнергияны Кыргызстандан алып кетемиз Тажикстанга, Тажикстандан алып барабыз Ооганстанга, Ооганстандан өткөзөбүз Пакистанга. Мунун үчүн Афганистан элига бул жуда аматтык бир проект бул проект ва кыргызга һәм жуда аматтык проект. Неге дегенде, Кыргызстанга бул потенциал жуда жогору бир потенциалдыр. Электроэнергия потенциалы жуда жогору потенциалдыр. Кыргызстанга суу көп. Суу көп болгон заманга, яни олар мындан сууду жакшы истифада кылып, сууду кайраттыргандар, олар ГЭСлер түзөткөндөр. Бул ГЭСлерден электроэнергия ортого кетирген электроэнергиясынын мазатыны бизге берип, бизге сатып турадылар. Иншалла, экспортко чыгарады һәм Кыргызстандын немесиге файдасыга, һәм ауган халкынын файдасыга болуп турат. Бунун менен мунун ян башта образовательный сфера бар. Образовательный сферага һәм бу Кыргызстандан биз хануз колдонуп билмей туруппуз. Яни мен мындай пландарым бар, иншалла, келечекте. Кыргызстан хөкүмөтү эле мындай нерселерин кеп урушуп, келеткен сенелерге, yana бир сенелерге Оогонистандан келеткен молодой жигиттерни бу жерге чоңойттурам. Яни азыр 300 тана бар болсо, келечек, маселен, 2-3 жылдын ичинде биз 600-700 кылышыбыз мүмкүн. Кыргызстанга бул потенциал да жуда жогору бир потенциалга эгедир. Бунун үчүн соң гуманитарный немелер бар, отношениялар бар. Гуманитарный отношенияларга бизге, сиз как билесиз, Оогонистанга малом и большом по мире живет где то 1500 кыргызов, этнический кыргызов, да. Сиз мекендешлериңиз өргө жашайт. Олар, сиз билесиз, яни Памирга жашайт. Памир жуда жогору, яни өргө биз бийикте жашайдылар. Биз жашап билмейбиз өргө. Ол жерге жылдын ичиге 2 айга, маселен, июль менен август айга биз барып билебиз, башка убакытлар барып билмейбиз. Өргө ол халкта мектеби жок, яни школасы жок, университет, конечно, жок. Мунун үчүн Кыргызстан өкмөтү бизге мындай предложение берип туруптур: эгер биз ооган халкыдан истесек, яни о кыргыз балаларны Кыргызстанга кетирип, школага салып, университеттерин окутуп, неме кылган заманыбызга кандай болгон дегенде, биз ооган өкмөтү ону жуда колдоп туруптур. Иншалла, келечекте, келеткен жыл ичилеринде өрдө жашаткан кыргыз балалардан да Кыргызстанга келип, школага кирип, университеттерге кирип, окуп баргандан кийин. Туура айтып атасыз. Сиз ойду мен туура түшүнсөм, бул ошол жактагы биздин кыргыз мекендештерди окутуп, ал жакта кызмат кылгандай өзүнүн мекендештерине ошондой шарт түзүш керек, мындай жылына бир жолу же эки жолу бир эле барып коюп, калган айларда унутуп калбай. Ушундай биздин планыбыз да ушундай. Яни сиз бул жерден гуманитарный помощьлар барат, Кыргызстандын гуманитарный помощь жылга барат. Бул гуманитарный помощьлар менен халк 2 ай 2 ай жейди, 2 ай кийет, 2 айдан соңра yana жок калат, эч нерсе калмайт. Ошон үчүн ону эгер биз гуманитарный помощьту этиштирип турсак, ян башыга, маселен, 10 тана кыргыз балаларын бу жерге кетирип окуткан заманыбызга, 10 жылдан соңра олар кадр болот. Кадр болгон заманга о Памирди, о белентликке жашамакты коет, олар шаарга таман келип башлайт, шаарларга келет. Шаарга келген заманга цивилизациянын эгеси болот. Цивилизация эгеси болгон заманга хаятлары, тирикчиликтери совсем өрүлүп кетет. Биз муну үчүн оңо немемиз. Элчи мырза, эгер эки өлкө ортосундагы, Кыргызстан менен Ооганстандын ортосундагы кызматташуу жөнүндө сөз кылганда, кайсыл тармакты кызматташуу канааттануу менен белгилейт элеңиз? Кайсыл жакта аябай жакшы кызматташып жатабыз? Биз азыркы шараитте биз sadece образовательный сферага жакшы кызматташ кылып билебиз. Yana безопасности немemiz бар, яни ортомузга безопасности немелерimiz бар, яни договоренностьлерimiz бар. Бул договоренностьлердин асасыга биз бири бирөөбүзгө ыттила берип турабыз. Терроризм, экстремизм Афганистан халкыны толдурган, өлдүргөн. Бул террористтер, экстремисттер через граница Тажикстан, Өзбекстан истейдилер, Кыргызстанга да келселер, ярамаз ишлерни кылып башласалар. Мунун үчүн биздин бир договоренностубуз бар бул Кыргызстан эле. Яни эгер ушундай бир хаалат болгон заманга биз буларга, олар бизлерге ушундай неме берип турат, жардам берип турадылар. Олар бу жерге келмесин, бу жерден олар Ауганстанга да бармасын деген сөзлөр немемиз бар. Соң экономический отношениябыз бар. Экономический отношенияга биз бул жылдардын ичиге бир жыл, яни торгово экономический выставканы биз Афганистандан торговецтерин тилеттик. Бул жерге олар өз товарларын кетирди, Кыргызстанга торгово экономический выставканы коюп бердик. Буну енем истеймиз, бул жуда жакшы болот эки элдин ортосуга. Муну енем истейм, яна келечек жылга, иншалла, бир торгово экономический выставка яна Кыргызстандан Кабылга болот я Кабылдан Бишкекке болот. Бул мындай нерселер пландарыбызга бар. Урматтуу элчи мырза, учурда Ооганстандагы абал туурасында көрүүчүлөргө кызык болсо керек. Учурда жашоо шарт кандай болуп атат? Анткени көпчүлүк ойлойт да, мындай карапайым калк, Ооганстан десе согуштук аракеттер жүрүп атат депчи. Ушул учурдагы абал туурасында маалымат берип кетсеңиз. Мен сизге бул туурда бир шени айтайын. Яни Афганистан тааныйм десеңиз, тааныйм деген заманыңызга, пожалуйста, келиң посольствого, пожалуйста, барың. 1000 тана мигрант, ауган мигранттар бу жерде жашайт. Булар менен сиз бир сымнан олтуруң, 10 сымнан олтуруң, 100 танасы менен олтуруң, булардын агызынан сөздөрүн эшитиң. Яни сиздин киби инсандарdır, яни кыргыздар киби инсандарdır. Афгандарда кайсы нерсеси жоктур. Кыргыз, афган икиси бир нерсе, инсандарdır. Лакин о Афганистанга, сиз билесиз, мен жаңы айттымки, кыргыз 1,5 миң кыргыздар жашап отурган жайга бир дана лицейни битирген неме жок. Jovon jigit o'g'lon yo'q yo qiz yo'q. Har o'lkada shunday, agar o'quv bo'lmagan o'lkalarga terrorizm, ekstremizm, fundamentalizm, bular juda yaxshi kirishib biladi. O'quv bor joylarga, masalan, sizga, masalan, Qirg'iziston bir jigitiga aytsa, kel, sen Talibanга kirgin, Daesh degilga kirgin degan zamonga bir qirg'iz topilmaydi onun ichiga girarga. Ne uchunki u hayotini yaxshi ko'radi, o'qigan, biladi, savodi bor, o'qib biladi, yozib biladi. Buning uchun urushga tomon nima topmaydi. Afg'onistonda bizning xalqimiz Taliban davrida, siz bilasiz, 90% savodsiz, ya'ni o'qib bilmasdi, yozib bilmasdi, hech narsa bilmasdi. Biz 17 yil yangi hukumat ichida, ya'ni bu savodsizlik masalasini, ya'ni biz грамотный люди ni biz 90%dan 50%ga getirganmiz. Shuning uchun bizning savoshlarimiz bundan 20 yil o'ng juda yomon ketib o'tirib edi. Hozir bizning savoshlarimiz undoq qattiq ketmaydi. Ya'ni Afg'onistondan qo'rqish kerak emas. Afg'oniston xalqi как Qirg'iziston xalqidek shundoq спокойный народ. Lekin, конечно, ситуация неспокойна в Афганистане. Очень хорошо знает об этом. Все народ знает, потому что вмешательство с зарубежом очень много там. Buning uchun yani biz aytolmaymiz, Afg'onistonga спокойно там, ничего нету deyolmaymiz. Lekin teraktlar bo'lib turadi oyga, yilga, oyga, masalan, birta, ikkita terakt Afg'onistonga bo'lib turibdir. Daesh Afg'onistonga kelgan, Taliban bor Afg'onistonga, dushman Afg'onistonga bor, зарубежный сотрудник lari uni yordam berib turibdir, pulni beradi. Afg'onistonning o'z ichiga turistlarning joyi yo'qdir. Afg'oniston граница sidan tashqariga turistlarga joy berganlar, ularga tarbiya qiladilar, o'rgatadi, тренировка beradilar, Afg'onistonga ko'ndiradilar. Afg'onistonga kelgandan keyin ular terakt qiladilar, Afg'oniston xalqini o'ldirib turibdirlar. Bor bunday, yo'q emas. Элчи мырза, эми өзүңүз туурасында кыскача айтып кетсеңиз, бул дипломатиялык кызматка кандайча келип калдыңыз, кайсы жакта окудуңуз эле, көрүүчүлөргө кызыктуу болот болуш керек. Анан кошумча болочокто ушул дипломатиялык кызматта иштейм деген кыргыз жаштар болсо, аларга кандай кеп кеңеш берет элеңиз? Рахмат сабалыңызга. Мен 1986-жылга Тажикстан Милли национальный университетин битиргенмен. 1979-жылга бир школаны Ленинградка битиргенмен. Бунун үчүн 1987-жылда мен Министерство иностранных дел ге киргенмен Афганистанга как дипломат. О замандан бери иштеп келип турупмун. Көп мамлекеттерге дипломат болуп иштегенмен. Сам последний вазифа мени азыр чрезвычайный полномочный посол Афганистан болуп бу жерге келгенмен. Бунун үчүн бир дипломат болоюн десеңиз, сизге окуу керек, билим керек, илим керек, сизге жакшы отношение керек с народом, как относиться с народом. Бу hunarlarni bilishинgiz керек. Бу кыргыз жигитлерге да, дипломат боломан deyotgan жигитлерге менин тавсиям, менин машварам, менин совет им будурки, олар жакшы окусундар. Жакшы окумасалар, дипломат жакшы боло албайт. Ва Министерство иностранных дел һәр өлкәдә көп бала инсандар ишләп торыптыр, жумушчулар бар. Һәммәсе дипломат бола алмайт. Дипломат болгон инсан һәр бер местный инсандар менән как өзүнүн ватандашы кеби, мекандашы кеби отношение кылышы керек. Өзүнүн жакшы кошуналары менен жакшы отношение кылыш керек. Особенно өкмөт менен, бу жердин өкмөтү менен бир дипломаттын жуда жакшы отношение ортого кетириши керек. Бу жердин закондорунун һәммәсен кабул кылыш керек. Про законом надо работать, который ты работаешь, дипломат так бывает. Вот мой совет про мужчин или про молодежь Кыргызстана, чтобы они хотят стать дипломатом. Чоң рахмат, элчи мырза, ушинтип убакыт бөлүп бергениңизге. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эске салсам, Элчи долбоорунда Кыргызстандагы Афганистан Ислам Республикасынын толук жана ыйгарым укуктуу элчиси Мухаммад Иса Месбах элчи мырза болду. Көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.